азаттык радиосунун куугунтук курмандыктары түрмөгү саламатсыздарбы азаттыктын куугунтук курмандыктары подкастында жыйырманчы кылымдын 30 жылдарындагы саясий қырдал, ырайымсыз репрессиялар анын азыркы сабагы тууралуу сөз кылабыз биз булар жөнүндө такыр эле түшүнүгүбүз жок болчу биз көбүнчө сссрдин тарыхын окудук репрессия ә, бул ушул диктатура экөө киндиктеш репрессия ә, бийликти тартып алуунун бийликти басып алуунун бийликти бекемдөөнүн байуунун формаларынын ыңгайлуу формаларынын бири адамдын психологиясына дагы бир из калтыруучу нерсе да интеллигенциянын дагы мындай эркин ой жүгүртүүсү же болбосо өзүнүн оюн ачык билдирүүсү дагы басаңдаганда чектелип калат чектелип калат демек hmm. адам ә, коом кыйноого тез көнүп эркиндикти көтөрө билиши кыйын окшойт да бул темага кайрылуунун уудулу келип турат анткени ушул күндөрдө ошол репрессиянын курмандыгы болгон ишеналы арабаевдин жүз кырк жылдык мааракеси белгиленип эскерилүүдө бүгүн биз бул теманы тарых илимдеринин кандидаты аида кубатова коомдук ишмер тарыхчы алмаз кулматов менен талкуулайбыз саламатсыздарбы саламатсыздарб алды менен мына жыйырманчы кылымдын отузунчу жылдарына кыскача мындай бир мүнөздөмө бере кетсек дүйнөдө авторитардык режимдер идеологиялык ажырым улутчулдук күчөп Ақшы оор экономикалык кризисти башынан кечирип европада болсо диктаторлордун араана ачылып украина мына турган казакстанда аламат түшүргөн ачаарчылыкты башынан кечиришкен алмаз мырза ал эми ошол кездеги кыргызстандагы акыбал кандай болду өлкө ә, ичинде тапчыл күрөш күчөдү таптык күрөш күчөдү жарандык согуштун дагы формасы басмачылык менен болду кулакка тарттык ушинтип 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 ушундай окуялардын баары чогуу жанагындай бир мамлекеттин курамында кечирдик экинчи нерсеси жанагындай улуттук мамлекеттер айрымдары жаңы түзүлүп айрымдары бизге окшоп калыбына келди да ошол отузунчу жылдары жыйырманчы отузунчу жылдары кыргыз мамлекеттүүлүгүн кайра калыбына келтирүү э тикелүү кыргыздардын адегенде автоном облус кийин автоном республика болуш үчүн күрөшкөн тарыхый саясий ишмерлер тууралуу сөз кылганда ар биринин ролун так көрсөткөн изилдөөгө муктаждык бар экенин көрдүк анын ичинде мына биз сөз кыла турган тарыхый инсан ишеналы арабаевдин кыргыз коому көп учурда агартуучу катары биринчи кыргыз алипесин түзгөн киши катары көбүрөөк айтабыз да ал саясий ишмер болгону кыргыздар өзүнчө түндүк көтөргөн мамлекети бар эл болсун деген саясий мүдөө үчүн күрөшкөнү айтылбайт эмнеге айдайым айым рахмат негизинен ошол ишеналы арабаевти биз чындыгында эле агартуучу катары карап келгенбиз да а кийинки учурда тапкан архивдик документтер ошолордун негизинде биз муну арабаев агартуучу гана эмес Саяси ишмер экендиги тастыкталууда ишеналы арабаевди биз китебин да чыгарганбыз эки доор инсаны деп себеби дегенде ал совет бийлиги орногонго чейинки дагы ишмердүүлүгү өтө чоң өтө жогору анан кийин совет бийлиги орногондон кийинки мезгили дагы да эми мунун ушул мезгилдеги мындай алдыңкы инсан катары калыптанышына биз ушу он тогузунчу кылымдын аягы жыйырманчы кылым башындагы жадитчилик кыймылынын дагы таасири жадитчилер башкача айтканда ушул булар алгач баягы агартуучулук аракеттерден баштап анан кийин бул саясий кыймылга дагы өткөн ушу жадитчилик кыймылын дагы айта кетишибиз керек да ошол максаты эмне болгон ошол кыймылдын бул кыймылдын максаты ушул россия империясынын курамындагы турган курамында калган мусулман калктарын алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошуу аларды кандай кылып кошуш керек биринчи агартуучулук же ошолордун сабатсыздыгын жоюп анан кийин гана биз алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошулабыз деп чыгышкан совет бийлиги орногонго чейин эле ушундай мектеп медреселерин жаңы окутучу жаңы усулда дегенде бул баягы эски кадим мектептери деп коебуз куран менен гана чектелбестен ошол диний предметтер менен кошо бүгүнкү күндө эле мектепте окутулчу предметтер кошо кирген да ошолордун натыйжасында булардын аң сезими элдин аң сезими дүйнө танымы кеңейип башташкан анан алар жер жерлерде уюмдарды түзүп башташкан бирок октябрь революциясы ишке ашкандан кийин булар баягы көпчүлүгү совет бийлиги менен кызматташып кетишкен көпчүлүгү жана кыймылга кошулуп кетишкен айрымдар чет өлкөлөргө катышкан эми бул жерде жалпы түркистан аймагындагы кыймыл да бул негизичи ә, жалпы түркстан аймагы анан россия империясындагы жана татар элинде башкыр эллерин жалпы эле мусулман калкынын ичиндеги бир ушундай бир прогрессивдүү кыймыл катары бааласак болот ошонун продуктусу ушу ишеналы арабаев абдыкерим сыдыков жана бизде айтып жүргөн көптөгөн ишмерлердин баары ушул баш ошол октябрь революциясына чейин эле булардын калыптанып калгандыгы байкалат да анан бүгүнкү күндө биз айтабыз ушул октябрь революциясынан кейін кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшү дагы ушулардын аракетине байланыштуу да а жанагы улуттук интеллигенциянын калыптанып калганынын эсебинен ушу ә, совет бийлиги орногондон кийин биринчи алгач баягы бир миң тогуз жүз жыйырма экинчи жылы тоолуу область түзүү долбооруна быйыл жүз жыл болот ошого дагы ушул маселенин көтөрүлүп чыгышынын башында дагы абдыкерим сыдыков ишеналы арабаев иманалы айдарбековдор турган билесиздер ошо тоолуу область түзүү долбоорун бул улутчулдар анан кийин бул деген ә, проект толук иштелип чыккан эмес деген шылтоолор менен муну жок кылып салышкан анан бир эки жыл бул тоқтап қалғанда бұл процесс анан 24 төртүнчү жылы кайрадан алар ушул мамлекеттүүлүк маселесин көтөрүп чыгышып ошолордун талбаган күрөшүнүн аркасында анан ушул бүгүнкү күндөгү кыргыз республикасынын фундаменти деп да айтсак болот ошол кара hmm. кыргыз автономиялык облусун түзүүгө жетишкен эми ошол жерде ишеналы арабаевдин ролу абдан чоң журналисттик жөндөмү дагы аябай жакшы болгон да бул ошол мезгилде чыгып турган акжол деген гезит чыгып турган ошол ак жол гезитине ушул маселелерди көтөрүп жариялап турган бир эки макалалар биз кийин таптык ошо аябай мындай мааниси чоң да биз өзүнчө кыргыз эли өзүнчө облус болууга же болбосо өзүнчө өлкө, өлкө болууга биздин толук укугубуз толук мүмкүнчүлүгүбүз бар деген мааниде ал турсун кыргыздардын эки жарым миң жылдай тарыхы бар деп дагы ошол макалаларда келтирет да hmm, ошол кезде эле айткан турбайбы биз байыркы элбиз биздин өзүбүздүн маданиятыбыз бар өзүбүздүн тилибиз бар бизди казактардан айырмалап айырмалаш керек болбосо ушундай башка элдер менен ассимиляция болуп кетүү же бир улуттун жок болуп кетүү коркунучу жаралат деп деген макалалар жазган да бул аябай чоң мааниге автономиялык облусттун түзүлүшүнө аябай каршылыктарды көрсөтүшкөн ким тарабынан болгон каршылык бул эми ошол түркстан аср түзүлүп калган да түркистан аср анан өзбек улутундагы саясий ишмерлер казак улутундагы саясий ишмерлер ар ким эле өзүнө бөлүп алганга кызыктар да эми азыркы күндөй эле территориялык кызыкчылыктар болгон да а мына ушул кыймылдар жөнүндө келгенде биз ә, тарыхтан үстүрт окуп көп деле түшүнбөйбүз да мына эсеналы арабаев социал туран партиясын уюштурган деген жалаа менен алгачкылардан болуп репрессияга кабылып атпайбы ә, абдыкерим сыдыков баштаган бир топ кишинин катарында 33 үчүнчү жылы камакка алынган экен да негизи бул социал туран партиясы делген бул чекстер ойлоп тапкан эле жасалма уюм болгонбу же бул бир каяктан пайда болгон жок бул умтулуу болгон умтулуу болгон уюм болгон сүйлөшкөн булар макулдашкан бирок анын мындай сакталган программасы уставы жана башка документтери печаты деген мөөрү жок анан кийин жана абдыкерим сыдыковду камап анан анын мойнуна алдырып абдыкерим сыдыков көрсөтмөсүн жазып а мага коюлган мени күнөөлөп аткан айыптарды мойнума алам деп мен аны жазган жокмун бирок мага коюп атасыңар ошону каалап атасыңар мен ошонун баарына макулмун деп жанагнтип кол коюп берип атат да тиги көрсөтмөлөрнө анан жана шабданов деген ә, дагы көрсөтмөсү бар анан ошол жанагы камалып ошого шектелгендер анан оозеки айтып берген да социалист, туран партиясынын максаты мындай болчу көздөгөнү мүдөөсү мындай болчу анан биз мындай кылып уюшубуз деп ошондо айтып баратат анан ошону жанагы левшин беле тергөөчү анан кийин кагазга түшүрүп анан кийн социалисттик туран деген партияда анан кийин чыга калат атпайбы эми мунун мындай эмне экен максаты ошондо максаты эми социалисттик деп бул совет бийлигине каршы ыкпай социалисттик бул жаңы башкаруунун мамлекетти түзүшүнүн жаңы формасы катары коомдо социалдык экономикалык формация катары ал эми туран болсо биз барып түрк мамлекеттер ошол ә, иран туран деген бар да анан ошол түрк мамлекеттери биригип бир оокат кылалы ә, деген эле сөз да өзүбүздүн жолы тандайлы ә, деген бул жерде сепаратизм дег деле жок болчу бирок эмне үчүн бул социалисттик туранга жанагындай партия социал турам партиясына дегенге айыпталып атат эмне үчүн ошол сөз жармашып атат анткени айбек мырза бул кыргыз элинин канча мындай сактап келген аны алдыга умтултуп келген пассионардык эки идеясы бар бул өз алдынча мамлекеттүүлүк анан эркиндик анан ошону ар бир муун ишке ашыргысы келген айрым муундардын колунан келген айрым муундардын колуна келген емес тарихи жағдайға алардың деңгейіне жараша анан бұл ушул муун он алтынчы жылы көтөрүлүштөн кийин алты жылдан кийин эле булар козгоуп атат да алты жылдан кийин анан мындай чоң геноцидтен кийин мындай бутуна турган эл аз болот ошондон менен жок болуп болуп кетиши мүмкүн мисалы асриялыктар үч жарым миллионду түрктөр кырып салган ошо менен азыр ар кайсы өлкөлөрдө бир ондон жүзтө эле сакталат аты эле калды эмне деген империяны курган эл эле ә, мен ә, дагыбирии ә, сизден ушун ә, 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 ә. тактайын да мына ушул репрессияланган кишилердин өмүр баянында социал туран эле эмес алаш ордо кыймылын hmm. талап коому дегендерди көп учуратабыз да ушу жөнөкөй тил менен сиз дагы бышыктап кетсеңиз да анан ошол мезгилде бул коомдор эмнеге түзүлгөн анан аларды түзүүдөгү казак кыргыз өзбек интеллигенциясынын байланышы қарымғатынашы, катнашы ой максаты кандай эле ә, мен ошо социал туран партиясын жөнүндө бүгүнкү күндө дагы окумуштуулардын арасында ар кандай пикирлер бар да эми Әмі алмаз мырза дагы айтып атат бирок мындай деп айтат элем алаш ордо партиясы түзүлгөн анын бүт программасы болгон өзүнүн казакстанда түзүлгөн да бул негизи ошо он жетинчи жылы түзүлгөн а негизи алаш ордо партиясынын тарыхы те тереңге кетет бир миң тогуз жүз бешинчи жылдан баштап эле булар партия түзүү аракеттери болуп калган анан он жетинчи жылы ушул алаш ордо партиясы түзүлдү анан бул жерде казак кыргыз интеллигенциясынын аябай биримдиги дагы байкалат ошол мезгилде булардын негизги максаты ушу бүгүнкү күндөгү эле мына парламенттик ошо демократиялык түзүлүштү жактаган партия катары эсептесек болот анан совет бийлиги орногонго чейин мисалы ушул февраль революциясынан кийин башталып атат да демекбул партия октябрь ыңкылабына чейин түзүлгөн ооба түзүлүп түзүлгөн анан кийин булар ишмердүүлүгүн аябай андан бетер күчөтүшүп анан ал турсун ушул бишкек пишпек шаарында биздин борбордо дагы анын филиалы түзүлгөн филиалы жанагы айтып кеткен эле ошо абдыкерим сыдыков ишеналы арабаев айдарбеков анан башка найзабектулин акматбек койбагаров сыяктуу мамбеталы мураталин ошол мезгилдеги белгилүү инсандардын баары ушул партиянын мүчөсү болушкан алар мүчөсү болгондугу жөнүндө эч кандай мындай жашыруун эчтеке жок да биз алаш ордо партиясынын мүчөсү болгонбуз деп эле көп эмелерде айтылат жазылат анан алаш ордо партиясынын совет бийлиги орногондон кийин бул алаш ордо өкмөтү түзүлүп аны борбордо аны даже мындай признавать этишкен кабыл алышкан да ушундай бирок кийин кайра баягы совет бийлиги күчтөнүп жаткан учурда анан алаш ордону талкалап салышат талкалап салып билесиздер Түркістан аймагында деле түркистан мухтарияты же болбосо кокон автономиясы деп түзүлүп атпайбы бул ошол мезгилдеги интеллигенциянын биримдигин көрсөтөт да өзүнчө бир өкмөт түзгөнгө аракет кылышкан мисалы совет бийлиги түзгөн Түркістан астриндеги өкмөттө жергиликтүү элдерден бир дагы өкүл кирген эмес татар улутундагылар болгон орус улутундагылар болгон а бирок жергиликтүү элдер кирген эмес ал эми кокон автономиясынын өкмөтүндө жергиликтүү элдердин өкүлдөрү менен катар эле орус дагы демек бул ушул бир демократиялык түзүмдү билдирет да бирок аны билесиздер ошо кокон автономиясынын талкалангандыгы бул шаарды жөн эле талкалап Бұл совет бийлигинин өтө бир мындай агрессивдүү саясатынан дагы кабар берет да анан ушундай документтер аябай бұл эми архивдик маалыматтар менен таанышабыз анан кийин баягы репрессия башталганда алгач ушуларды алаш ордочулар деген күнөө менен алашчылар деп буларды улутчул катары улутчул партия катары алардын баарын жок кылып башташкан анан социал туран деген эми балким мындай идеялар болгондур бирок биз ага чейинки мезгилди карасак дагы кыргыз интеллигенциясы жөн эле отура берген эмес булар жыйырма бешинчи жылы билесиздер ошо совет бийлигинин саясатына каршы дагы отузчулардын каты деген дагы белгилүү да бул ушу жыйырма бешинчи жылы жазган совет бийлиги ушундай бизде ушундай туура эмес саясатты жүргүзүп жатат жергиликтүү жергиликтүү элдин баягы өкүлдөрүн бийликке анчалык жолотпой жатышат деген эмелерин билдирип каршылыктарын билдирип борборго кат жазышкан андан кийин аны текшерүү жөнүндө буйрук берип көп адамдарды административдик дагы партиялык дагы жазаларды алышкан алардын катарында ушул абдыкерим сыдыков шеналы арабаев ушуларды ал турсун кыргызстандын аймагынан чыгарып салыш керек деген дагы эмелер келген да көрсөтмөлөр бирок булар баягы ошол мезгилдеги белгилүү адамдар болгондуктан буларды кайра партиялык иштерге тартып ташкентте көпчүлүгү ташкентте иштешкен анан социал туран партиясынын түзүлүп калгандыгы жөнүндө эч кандай мындай маалымат жок архивдик эскерүүлөр мен көп эле эскерүүлөрдү окуп чыктым мына бүгүнкү күндө ушу жусуп абдрахмановдун күндөлүктөрү күндөлүгүндө эч эчтеке жашырбай айтып атат борбордук комитет баарына бир эле сталинди мындай сындаган жери жок калгандарынын баарын да сындап жазып атат да бирок эмнегедир бул партия жөнүндө мындай сөз жок мен аларды карап чыктым даан ошон үчүн мен ойлойм бул балким ушул кгбнын же болбосо ошол мезгилде нквд ойлоп табылган дагы нерсеси болушу мүмкүн да себеби буга массалык репрессияга массалык мындай эме бериш керек болчу да ошон үчүн айылдагылар айыл кыштактагы алдыңкы адамдардын баарын тең эле социал туран партиясынын мүчөсү деп ал адамдар деги эле социал туран партиясы эмне экенин деле түшүнгөн эмес да ошон үчүн мен азырынча жанагындай өзүм мындай жеке көз да ушул бул ойлоп табылган партия болушу деген менде күмөн бар эми албетте партиянын болушу жөнүндө биз дагы документтер табылса биз үчүн деле мындай жакшы көрүнүш болмок бирок азырынча жанагы тергөөчүлөрдүн гана жаздырып алган нерселери боюнча социал турам партиясы болгон деп айтылып жүрөт демек эки версия бар турбайбы эки версия чекистер ойлоп тапкан кыймыл болушу мүмкүн же чын эле иштеген бир партия депчи куугунтук курмандыктары урматтуу угарман сиз куугунтук курмандыктары подкастын угуп жатасыз аны мен айбек абдылдаев алып барып жатам талкууга тарых илимдеринин кандидаты аида кубатова коомдук ишмер тарыхчы алмаз кулматов катышууда кайра отуз үчүнчү жылга кайтып келсек да мына ушул тарыхнаманы карап отурсак отуз үчүнчү жылы декабрь айында дейт коммунисттик партиянын борбордук комитети партиянын Бор катарын тазалоо тууралуу чечим кабыл алып жатат да анан сегиз жүз миңдей киши ушул эле жылы партиянын катарынан чыгарылган деген факт бар экен да бүтүндөй советтик өлкөлөрдүн аймагында жүргөн мындай тазалоого эмне себеп болгон ишеналар абаевтер ушул тазалоого чейин камакка алынган анан булар ә, бийлик талаш ошол бак талаштын бир интригалардын курманды болуп калган жокпу <соцтілің әліпті> жок алмаз мырза интригалар негизги роль ойногон эмес бул советтер <соцтілің өліпті> союзунда репрессия нече этап менен болгон да актардын террору кызылдардын террору ал түшүнүктүү андан <голов> кийин он сегизинчи жылдан баштап жанагы ленин съезди өтөт жанагы кедейлердин ә, комитеттеринин съездин өтөт да ошол съезде сүйлөйт айтат й биз кулак кулакский элементтерден кутулбасак болбойт экен деп анан ошон менен анан комитет бетаты жакырлардын комитеттери анан кийин кулакта кулакка тартуу процесси башталат бул жыйырма бешинчи жылга чейин уланат россиянын өзүндө европа бөлүгүндө да а бизде тээ отузунчу жылдын аягына чейин ошентип кулакка тартылып жүргүшкөн биздин мына кыргыздардын ичинен анан отузунчу жылы жанагы сталин уже бийлигин бекемдеп алгандан кийин партияны тазалабасак болбойт экен деп анткени жанагы троцкийтерден кутулуш керек болчу зиновевичерден кутулуш керек болчу троцский тияка качып кетти жана кыскасын айтканда ошолоун элементтердин жанагындай эски коммунисттердин эски большевиктерден баягы он жетинчи жылды дагы бийликке жеңишке алып келгендерден тазалануу процесси жүргөн да бул дагы ошол оппоненттер алар нааразы боло баштайты да лениндин принциптерин тая баштадык биз муну каалаган эмес элек социализм принциптери бузулду большевикти негизги идеялар бузулуп эле диктатурага баратабыз деген сөздөр тияктан бияктан айтыла калган да жанагындай тазалоо башталган тазалоого келгенде пландуу жүргөн пландуу жүргөндө ар бир аймакта крайда республикада областьта канча киши тазаланууга жатат деген пландар болгон анан арабаевтар албетте жанагынтип бир эмес бир нече жолу жазалангандар сөгүш алат айдалат кызматынан кайта келет партиядан чыгат акыры атылып тынат абдрахманов да ошондой болгон сөгүш алат партиядан чыгат тэтиякта бир оренбургта кичинекей кенедей кызматка кетет ташкентке кетет келет кайта аака атылып тынат арабаев а жыйырма экинчи жылы жазаланган бул андан кийин жыйырма төртүнчү жылы жазаланган анан жанагы отуздардын катынан кийин жазаланган акыркысында жанагынтип улутчул буржуазиялык улутчулукка айыпталып контррволцилык иш менен бирок эми ал отузунчу жылдын етегінде, ошол түрмөдө каза болот курман болады. да бул жагынан алганда репрессия ошо менен токтобойт анан апакейине саясий репрессия мына 1937 миң тогуз жүз отуз жыл Қырғыстанның масштабында советтер союзунун масштабында мына мен сіздерге бір цифраны айтайын айбек айтай, мырза айтай. ошого кайра кайтып келбейлиби отуз жетинчи жыл өзүнчө макул азыр ушул отуз үчүнчү жыл боюнча сиздин пикирди уксак да та, партия дагы тазалоо болуп атат анын алдында арабаевдер камакка алынат о... мен өзүмчө байланыш издеп атам да мындай тарыхка кызыккан киши катары негизи ошул отуз үчүнчү жылы башталганда мына карасаңыздар ошол мезгилде аябай күчтөнүп келе жатат да интеллигенция өкүлдөрү баягы күчтөнүп жанагы алмаз айткандай баш көтөрүп туура эмес жактарын көрсөтүп ушундай башталат да ошондо булар саясий репрессиянын алгачкы мындай кандай десем алгачкы курмандыктарына айланган адамдар да ошо абдыкерим сыдыков дагы отуз үчүнчү жылы камалып атат ишеналы арабаев даы отуз үчүнчү жыл жусуп абдрахманов отуз үчүнчү жылы кызматтан алынып атат бул деген ошол мезгилдеги мына күчтөнүп келе жаткан башын көтөрүп келе жаткан интеллигенция катмарын жок кылуу деп баалайт элем да авторитардык бийлик күчөп баратканын айткан да демек бул кишилер ооба ачык айтып, айтып башташкан ачык айтышкан ал ә, ә, эми москвада борбордо болсо жанагы эски коммунисттер бар большевиктер баягы подпольяда жүргөн ә, ленин менен крупская менен чогуу жүргөндөр баш көтөрүп анан алар сын пикир айта баштаган мына отуз жетинчи жылдын августунан отуз сегизинчи жылдын ноябрына чейин нквд бир жарым миллиондон ашуун кишини камакка алган деген справка бар экен алардын ичинен алты жүз сексен миңден ашууну атылып калганы камакка алыныптыр да орточо алганда күнүнө бир жарым миң киши атылып турган деп жазып атышат да сталиндик ырайымсыз катаал репрессиянын логикасы эмнеде болгон ушуга кыргыз окумуштууларынын пикири кандай темирдей бекем тартипти орнотуу өзүнүн бийлигин чыңдоо эркин көз карашты кескин тыюу салуу өз алдына қойған мақсаттарды ешқандай кандай ә, бирөөлөдүн кайчы пикири айтылган туурасынан ә, ат бастырып чыккан жоқ, жеке басқаруға жетіші болгон анан ал өзүн өзі теория ойлоп таап алган баардык нерсени идеологиялык негиземесе болот ал жанагы краткий курс истории впп большивков деген эмгекти ә, жаздырып өзү ал эми ал окумал киши болгон аны сабатсыз дегендер калп айтат ал абдан окуган баарын окуган шастакович ти түшүнгөн ал музыканы да түшүнгөн кинону да түшүнгөн баарын окуган булгаковду да окуган булгаковтун баардык немесин баарын түшүнгөн өзү даг макала жазган киши ал сталин түшүнгөн дагы анан өзү жанагынтип оңдоп жазып берген негизги формулировканы идеологиялы саясий формулировканы социализмдин жеңиши күчөгөн сайын тап күрөшү күчөйт биз канчалык жеңишке жеткен сайын душмандар империалисттер ошончолук күчүп ичибизден ыдыратып бизге каршы аракеттерди жасайт деген аныктама да теория анан кийин биз социализм күчөп индустриал мына кулакка тарттык коллективизация башталды эми индустриализацияга өткөн атабыз өнөр жайга эми албетте тиги империалисттер анан бизге тап душмандарыбыз күчөйт булардын каршылыгы күчөйт демек ошолордун каршылыгын азыртадан баштап жоюшубуз керек деп анан кийин тапшырма берилет тапшырма бергенде ал сөзсүз эле муну аткын тигини аткын дебейт анан кийин жанагындай чечим чыгат анан нквднын бир миң тогуз жүз отуз төртүнчү жылы приказы чыгат нквдын анан экинчи приказ бирмиң тогуз жүз отуз ин отуз жетинчи жылы чыгат дагы ал приказында ә, баары тең саналат кимдер биринчи кезекте репрессиялан тийиш <соқ> ал категорияны окусаң киши кала турган эмес жанагы эле бир эле статья боюнча жана сиз айтып атканциф контрреволюция деген статья боюнча анан антисоветтик элементтер жат элементтер анан кийин деп кете берет алтымышынчы ә, жылдарга чейин эле келген бул зыянкечтер дегендер болгон сапотажниктер а болгон анан ошентип анан кийин жанагы аткаруучулар фантазиясына жараша анан кийин статьяларды ойлоп таап анан коюп биро жалпы эки ә, үч статьяга бирикчи антисоветтик элементтер советтер советтик саясаты жат элементтер эскинин калдыктары анан буржуазый дегендер мына айбек мырза бул ал токтогон жок акыркы эеи биздин экөөбүздүн аида экөөбүздүн агайыбызга чейин келип жетти кайсыл киши гер саварат токуров деген ақсақал, раматы болгон қайран киши анан ал тарыхчы окумуштуу анан эми кыргыздар россияга ә, кошулду анан кыргыздар ә, дагы ә, орустардын пассионардуу ә, тез өнүккөн динамикалы абдан бір бир ә, дүйнөнү ээлеп алууга умтулуусу күч улут экенин билип орус менен дос болсоң айбалтаңгана булар ким менен согушат биз кошо согушат экенбиз булар ким менен дос болсо біз, кошо дос екен біз. Тағдыр ушундай бізге буйруган екен дегендей орыс менен дос болсоң айбалтаңды ала жүрдіп, деп фольклордук формаға салып айтқан екен лакапты анан ал ошону мисал келтирип атпайбы анан мисал келтирсе ананы аны деп айыптап қызматтан алып куугунтукка та анан бұл акыркы ларынан болуп атат жылдарда бул болгондо дагы анда негизги статья контрреволюция калды себеби революцияы жеңди да булар советтер союз большевиктер эми буржуазиялык улутчулдук деген бул интеллигенция а универсалдуу статья болгон да ким көрөн деп баса калып сен буржуазялык улутчул экенсиң буржуазиялык улутчулукка орустардын өзү кыргызстанда иштеген айыпталган ал каякта кыргыз үчүн улутчул болот юдахин дагы айыпталып барып анан кудай сактап аман калган андан мурун поливанов айыпталып атылып кеткен анысы анан алар кыргыз улутчулдугуна айыпталган анан уше кырк тогузунчу жылы кыргыздардын өзүнүн ичинен үчөө айыпталып ә, ә, жазаланган бул тазабек саманчин молдо кылышты жаза когом деп тиги поэтикалык пай, пай, мурастары а зиязс бек, бектенов анан ә, айыпталышты да Құх. так анан мына ошондой массалык түрдө элди башкаруунун мамлекетти башкаруунун жеке басар бийлөөнүн андан тышкары жана баюунун формасы катары репрессия ар кандай формада ар кайсы өлкөдө ар кандай түрдө ишке ашып келген репрессия бұл ушул диктатура экөө киндиктеш репрессия бийликти тартып алуунун бийликти басып алуунун бийликти бекемдөөнүн формаларын, ұңғайлы формаларынын ыңгайлуу формаларынын бири мунун соблазны азгырыгы өтө анан бүгүнкү күндө биз айтабыз го интеллигенция өкүлдөрү эмне үчүн унчукпайт эмне үчүн менин жеке пикиримде бул ушул репрессиялардын дагы ә, натыйжасы да себеби аң сезимде өзүнүн мындай ә, эмесин ә, калтырат сөзсүз түрдөчү ар бир тарыхый окуя бул ушул адамдын психологиясына дагы бир из калтыруучу нерсе да ушундай бир катуу репрессиялардан кийин ә, интеллигенциянын дагы мындай ә, кандай десем эркин ой жүгүртүүсү же болбосо өзүнүн оюн ачык билдирүүсү дагы басаңдагандыг чектелип калат чектелип калат жалтак коркок болуп калат деген ошол да бүгүнкү күндө ошол айтып жаткан нерсе дагы ошол ошолордун бир таасири деп ойлойбуз да жаңы дордо кыргыз мамлекетин калыбына келтиргендер он алтычы жылдын балдары да он алты жылдын балдары да геноцидти көргөн балдар геноцидти крдү баары тең мына бир миң тогуз жз биринчи жылы туулганда эң уусуабев болчу ак сакал деп коюшчу кырк жаштагы болгон бир миң сегиз жүз сесен экинчи жылы төүлгөн анан эң улуусу мына анан тигилер он алты жаштаг бала болуп атпайбы он беш он алты жашта күлкүнд көргөн анан жыйырма экиге чыкканда эле козголуп атпайбы демек ал деле мындай улутту ә, басынтып ийе албайт ал ошол ошол муундун өзүнүн миссиясын кандай түшүнгөндүгүнө жараша ошол муундун дараметине жараша башка мисалды айтса болот эл күнө түшөт ошондой жанагындай тоталитардык диктатуралык режимге мисалы кхмрлерди мен мисалы кылып атам канча жыл бою ошолордун немесине эзүүсүнө запкысына чыдап жашап келти көнүп эле баш ийип көнүп эле баш ийип эле ал он жети он сегиз саат иштеп кулдай иштеткен коммунанын башчысы жок ал үйлөнүүгө да акысы жок балалуу болууга акысы жок болгон канча миллиондогон адамды дайынсыз жок кылышкан же болбосо дүйнөнүн тияк жагына аргентинаны алалы аргентинада даы бир миң тогуз жүз жетимиш алтынчы жылы хунта болуп аскерий бийлик басып алып анан бир миң тогуз жүз сексенүнчү жылы тетчер фолклин согушун баштабаганда булар ошол кунтадан бир топко чейин кутулмак эмес ошол согушта жеңилип калып анан кийин гана аргентина эли ошол азап тозоктон кутулганда демек ал ошол ошол мезгилдин ичинде эле бир топко көнө түшкөн экен көн. ошо макул боло түшөт экен да демек адам коом кыйноого тез көнүп эркиндикти көтөрө билиши кыйын окшойт да эми жыйынтыктайлы да мына тарых эки жолу кайталанат дейт да биринчи трагедия түрүндө экинчиси фарс түрүндө деген сөз бар экен жыйырманчы кылымдагы репрессиялар тууралуу айтканда азыркы доордогу анын сабагын кошо айтып атабыз да азыр саясий жана башка куугунтук кандай формада жүрүп жатат дегенге дагы кайрыла кетпейлиби адамзат ошол репрессиялардын эмне сабагын албай калды мисалы ошол эшеналы арабаевтерды эмне үчүн азыр эскерип эмне үчүн айтышыбыз керек биз булар жөнүндө такыр эле түшүнүгүбүз жок болчу биз көбүнчө сссрдин тарыхын окудук россиянын тарыхын окудук анан арабаев дегенди ушул эгемендүүлүк келгенден кийин гана окуп баштадык да ал турсун жанагы кийинки репрессияга элүү үчүнчү жылдары учураган тазабек саманчин деле ушул молдо кылычты жазганда молдо кылычтын зилзала деген чыгармасын уфада галия медресесинде окуган балдар чыгартканга аракет кылышкан деп ошондо дагы арабаевдин аты аталбайт а чындыгында зилзаланы жарыкка чыгарткан анын баш сөзүн жазган ушу ишеналы шы, арабаев болгон да биз ушул жөнүндө да түшүнүгүбүз болбоптур да булардын бизге калтырган эң чоң мурасы ушул мамлекеттүүлүк ә, экен ә, да ә, кыргыз ә, ә, совет мамлекеттүүлүгүн түптөп кетишти эми мурасты биз чындыгында сакташыбыз керек да анан алардын ошо сабагы репрессиянын биз албай калган сабагы биз албай калган сабагы эми ушул өз алдынчалыкка умтулуп өз алдынчалыкка умтулуп өздөрүнүн баягы идеялары менен чыгышкан адамдарды репрессияланып кетиши анан бүгүнкү күндө деле мындай карасак ошондой окуялар деле кайталангандай сезилет да ө... саясий укуктардын чектелиши э ә? ооба ө... кайсы бир формада ооба ушул репрессиянын сабактары болуш керек эле себеби ә, ар бир ушул демократиялык коомдо өнүгүп жатабыз демократиялык мезгилде жашап жатабыз демек ушул коомдо ар бир адам өзүнүн оюн ачык айтканга укуктуу алмаз мырза сиздин пикириңиз сабакты албетте ушул коом ә, билүүгө тийиш жөн эле тарыхый эмес бул ошо сабак алыш үчүн керек болот экинчиден ушул коом мындан сабак алган кандай ушул биздин умтулуубузга шек келтирүү умтулуусу эркиндик болгон мен жана жогоруда айтпадымбы кыргызды кыргыз кылып сактап келген пассионардык идеясы ошол бул өз алдынча мамлекет жана эркиндик идеясы эркин кыргыз кыйынчылыкка чыдайт экен а бирок эркиндигин чектегенге чыдабайт мына ошондуктан бийлик да сабак алыш керек да баары жаман бүткөн да репрессиялагандар репрессияланган репрессияланганпресагар репрессияланган кайсы гана коом болбосун кайсы гана доордо болбосун узак натыйжа бербейт кесепети көп болот ар ак болобу кара болобу өңү түүсүнө карабастан улуттар мындай эркиндикке умтулуп жашап келет анан бир жолу эркиндикти көрүп алгандан кийн өмүр бою умтулуп келсе ал эркиндиктин чектөөсүнө моюн мұм анан мына ушундай сабактарын алышыбыз керек да урматтуу угарман сиз куугунтук курмандыктары подкастын уктуңуз аны мен айбек абдылдаев алып бардым талкуубузга тарых илимдеринин кандидаты аида кубатова коомдук ишмер тарыхчы алмаз кулматов катышты Азаттықтың подкастарын біздің сайтымыздан Google Podcast жана Apple Podcast платформаларынан дагы уга аласыз саламатта қалыңыздар куугунтук құрмандықтары